Эки жерде төрт, сегиз, эки жерде төрт. Беш. Беш, 10, 10. 11, 12. 13. 12. 12. Түң түң түң. Audio Jungle. Нью шоу программасы «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Ал эми бул рубриканын коногу ким деп кызыгып жатсаңыздар, баардыгыңыздарга белгилүү тамашоочу, актер, акыркы убактарда спорт жаатында дагы өзүн көргөзүп жүргөн мыкты жигит Алтынбек Казакбаев. Саламатсызбы, кош келипсиз бүгүнкү биздин рубрикабызга. Алгач эл менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, кыргыз элим? Жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңар кандай? Мен силерди сагындым деп койбойсузбу? Мен силерди өлө эле сагындым. Кандай Биз жүрөсүздөр? дагы сизди сагындык. Алгач мен сизге оюндун шарты менен түшүндүрөйүн. Менде 33 суроо бар, ал эми сизде болсо 3 мүнөт убакыт бар. Эгерде 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Ал эгерде сиз жооп берсеңиз, ал тапшырманы мен аткарам. Даярсызбы? Аракет кылабыз, даярбыз. Анда биз баштадык. Тамашоого келип калганымдын себеби? Досум. Учурда алектенип жаткан ишим? Окуу жана спорт. Кинолордо жараткан образым? Өзүмдүн эле образым. Жогорку билимим? Жогорку билим. Жигитке миңдеген өнөрлөр аздык кылат, ал эми сизде канча өнөр бар? 70 өнөр бар. Тамашоодон алгач эң чоң сабагым? Жашоого умтулуу. Сүйүү жаатында мен? Сүйүү жаатында мен сүйүү. Кыргызстан мен үчүн? Кыргызстан мен үчүн мекен. Мекен. Мекеним. Кийинки суроолор. Спортто канча жашыңыздан баштап өздөштүргөнсүз? Спортту сегизинчи классыман баштап. Коррупция дегенди кандай түшүнөсүз? Коррупцияны деген жаман түшүнөм. Жаман түшүнөсүз. Тамашоодо ойноп жатканда эстен кеткис күндөр? Ачкачылык күндөр. Понт киносундагы образыңыз жеке жашоого окшошпу? Жеке жашоого окшош. Сүйүү жаатында өзүңүздү күчтүү эсептейсизби? Сүйүүгө туруктуусузбу? Туруктуумун. Шоу бизнесте өтө атаандаштык күч. Сиз кимге атаандашасыз? Шуңкарга. Бир заматта белгилүү болуп кеттим дегендерге ишенесизби? Ишенем. Алдыга койгон эң чоң планыңыз? Жакшы кино тартуу. Кийинкиси тигил же бул деген суроолор. Спорт же тамашоо? Спорт. Тамашоо же кино? Кино. Кино же бизнес? Бизнес. Күлүү же жылмаюу? Жылмаюу. Капитан же оюнчу? Оюнчу. Кыргызстан же чет өлкө? Кыргызстан. Машыгуу же жумуш аткаруу? Экөөнү тең чогуу алып кетүү. Сүйүү же машыгуу? Экөөнү тең чогуу алып кетүү. Кийинкиси мектеп суроолор. Бокс кайсыл тилинен алынган? Бокс б тилинен. Кайсыл чет мамлекеттин? Нью Йоркто, Америка болуп калабы? Англис тилинен Англис алынган. тилинен. Чыңгыз Айтматов кайсыл жылы туулган? 1012, 1900, ой, 1028-жылы, 1928, 12-декабрь. Туура. Сегиз көбөйтүү беш? Сегиз көбөйтүү беш, 45. 45 туура эмес. Так, сегиз көбөйтүү беш, математикадан слабый элем. Канча болуп калат болду экен? Бул деген 40. 42. 40. А, 40пы? Кайсыл жылга чейин биз Пишпек деп аталып келгенбиз, борбор шаарыбыз? Пишпек союз убагында. Кайсыл жылы? Кайсы жыл экенин точно билбейт экенмин. Билбейсиз. 1926-жылы биз Пишпек деп аталып келгенбиз. Жогорку Кеңешинин төрагасы? Ушу эмеге, саясатка көп кошулбайм да, билбейм. Кошулбайсыз, жакпайт. Жакпайт. Бул деген Дастан Жумабеков. Жеңиш чокусунун бийиктиги канча? Бийик эле. Канча? Канча эле? 7439. Үчтүн айы кайсыл ай? Үчтүн айы жылмаяк. Урматтуу Алтынбек, сизчи? Үчтүн айы жылмаяк эмес, үчтүн айы январь. Сиз 3 мүнөт ичинде жетиштиңиз 31 суроого. Демек, эки суроого жетишкен жоксуз. Эмне Утулдум. кылабыз? Утулдуңуз. Ооба, тиги аткарабыз да, эмне кылмак элек? Эмне кылмак элек? Аткарасыз, туура. Алгач биз мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, эмне кылмак элек? Алтынбек аткарат э? Ооба, буюрса, аткарабыз. Таблицаны 2ден баштап 9га чейин бүт айтып беришим. Биз тапшырманы көрдүк. Анда сизге ийгилик, тапшырманы баштайбыз. Рахмат. Таблица умножения: эки жерде эки, төрт, эки жерде эки, эки жерде эки, төрт, эки жерде үч, алты, эки жерде төрт, сегиз, эки жерде төрт Беш. Беш, 10, эки жерде алты, 12, эки жерде жети, 14, эки жерде Сегиз. сегиз, 18, эки жерде тогуз 18. 18, эки жерде тиги 16 болчу, эки жерде 10, 20. 20. Үч жерде бириң. Үч жерде бир, үч. Үч жерде эки. Алты. Үч жерде үч. Тогуз. Үч жерде төрт. 10. 11, 12. 13. 12. 12. Үч жерде беш. 15. Үч жерде алты. 18. Үч жерде тогуз. 21. Үч жерде тогуз. Ой, үч жерде тогуз, 20, 20. Жети. Жети. Үч жерде 10. Үч жерде 10, 30. Үч жерде 16. Үч жерде 16. Тамаша. Төрт жерде бир. Төрт жерде бир, төрт. Төрт жерде эки. Сегиз. Төрт жерде үч. 12. Төрт жерде төрт. Так, 16. Төрт жерде беш. 15, ой, 16 болуп туруп 15 экен. Алтынбек. Оу. Төрт жерде бешиң. Төрт жерде бешиң. Тупой деп атасыңар да, ооба, тупой эле болуп атам. Төрт жерде бешиң, 20. Анда мен сизге дагы бир эки айтайын, экөөнү. Сиз туура жооп бергенге аракет кылыңыз. Жети жерде бешиң. Жети жерде бешиң канча болот? Канча болот? 35. 35. Тогуз жерде алтың. Тогуз жерде алты, 36. Тын тын тын. Тогуз жерде алтың деген бул 54 болот. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде Алтынбек Казакбеков конокто болду. Ал эми биздин кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Таблица умноженияны жакшылык айтып берсинчи. Жакшыраак айтып берсин. Анда мынакей, биз бүгүн тапшырманы аткара алган жокпуз, кийинки коногубузга беребиз. Эгерде кийинки конок ким деп жатсаңыздар, аны убакыт көргөзөт. Биз сиздер менен коштошпойбуз, болгону кийинки берүүлөрдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.